Калыпталып жаткан Ош шаарынын 2023-26-жылдарда өнүктүрүү программасы шаарды мындан ары өнүктүрүүнүн негизги багыттарын камтып, программанын максаты балансталган экономикалык, социалдык жана экологиялык өнүгүү, экономикалык саясат багытында чакан жана орто ишкердикти өнүктүрүүгө, инвестицияларды тартууга, туризм тармагын өнүктүрүүгө көмөк көрсөтүү менен жаңы ишканаларды ачуунун негизги жергиликтүү бюджеттин киреше бөлүгүн көбөйтүү маселелери каралган. Күн өткөн сайын жашоо өзгөрүп атат, шаар кеңейип атат, калк өсүп атат, керектүү мүмкүнчүлүктөрүбүз, тилекке каршы, баягы азайып атат да. Ошол ситуациядан кандай чыгабыз дегенде сөзсүз түрдө программа керек экен. Бул жарандар бир нерсени талап кылаардан мурда өзүбүз дагы бир сунуш айтып, анан бир кичине маданияттуулукка үйрөнүшүбүз керек экен. Мусорду таштаганда дагы жеткире таштабаган ким? Мен ошон үчүн бир мындай тарбиялык жагына дагы маани бериш керек. Эми ийгилик болсун, баардыгыбыз бир эле мэрияга жүктөп койбой, ар бир коомчулук, жаран кол кабыш кылышыбыз керек экен. Рахмат, Рахмат, эске алабыз. Ош шаары ыкчам өнүгүп келе жаткан, ыңгайлуу, экологиялык жактан таза, жогорку маданияттуу, меймандос, коопсуз, баарына мүмкүнчүлүгү берген өзгөчө тарыхый шаар.